Архитектуранын айткан проектиси баардыгы жомок да. Вообще уят, балдар, кара, шаардын бузуп турабыз. Мына каерде биздин жер болсо, бардак. Мына обязательно ушу мэр айтыш керекпи, мына жерде формовка, мына жерди кара деп? Биздин территорияны иштеттиби? Все, иштетти. Бул жерде канча квадратка санап, 5 жылга көбөйткүлө дагы, төлөсүн арендасын. Булар өздөрүнүн чөнтөгү үчүн иштеп атат, шаар үчүн эч иш кылган жок, жумуш жасашкан жок. Булар канча тротуар, озеленение, лоток коюш керек, элдин баары ыйлап атат. Каяктан акчаны алам мен? Мына акча өзүбүздө турат, колубузда турган акчанын баркына жетпейбиз. Ишенбесеңер, эметип хронометраж кылгыла, 100 машина бери дегенде жууйт, 500 сомдон 50 000 болот. Грамота даярдагылачы, бир мэриянын атынан рахмат деп айтып коелук. Мага карап, бүт мына сасып кетиптир. Зачем такая мойка нужна? Все, бүгүн. Карама, бүт алып өчүрүп, тазалап койсун, кереги жок. Силер даже барып ошону бир 100 000гө көтөрө албайсыңар. Өзү келип добровольно айтты: «Мен 2 миллион кошуп, 5 миллион төлөйм», — деди. Жөн болуптур. Так, буякта лоток, тротуар, зеленый зона деген жашабайт экен, а? Жок, андай. Андай нерсе жок экен. Мына кимдин, бирөөнүн чегиби? Бирөөнүн чеги, пустой чек. Көп жылдан бери салбай эле ушинтип таштап койгон. Чеги турат. Мынаны бир карап бергиле эмесинчи. Ошондо буякта бизде лоток, тротуар, зеленый зона кетиш керек, туурабы? Сен карап бергиле, карап бергиле. Мне кажется, булар баары чыккан, бир 3 метрден чыккан го дейм. Кара, тротуар жок, лоток жок. Ооба. Могуну вообще эле чыккан, могуну эме. Азамат Кадымович, көрдүңүзбү? Почти 3 метр, 4 метр чыгып кеткен. Кара, вообще жол жок, же тротуар жок. Тете баштан баштап карагыла. Кадастр көрүнбөйт да. Ушул жер. Адилет, карап бер, а? Карап бергиле, могу чогуу эметкиле. Замирбек баевич, түшүндүңүз да? Жазып карагыла. Могу зданиянын эмеси, линия застройки. Туурабы? Могу как раз мынакей лоток, тротуар, зеленый зона кетиш керек. До конца. Туурабы, Замирбек Кадымович? Тактап бериңиздер. Бүгүн тактап чызып бериңиздер. Мына бесхозный болуп жатат, мына вообще мусор, карачы. Я. Мынакей тротуар жок, лоток жок, туурабы? Мына көрдүңүзбү? Мына почти 3 метр чыккан. Ак Бууран боюна жеңиш. Проект иштелген экен илгери, проект иштелип, акча да бөлүнгөн экен. Жок, ушу жолдун боюн тияка чейин чынар терек тиксе болобу эле? Болот, набережный кылып проект жасаса болот. Тереке батырдын тротуары бар го. Ошону эле до конца алып келесиз ушу. Аркы бетте да бар, бул бетте да бар тротуарчы. Велодорожка. Жок, эми ага пока эми каражат жок да. Азыр колдон келген жумуш жасап тура бербейликпи? Кандай дейсиңер, ушу эменин бир жак бетине баш этек эме тиксе кандай болот? Чынар терекпи, же каштанбы, дубпу тиксек болобу? Я. Либо мажирим талбы. Карачы, мына просто уят эле да, мына жак, кара. Ажырым тал да жакшы болот, все. Давайте ушуну санап чыккылачы, эме, Нурсултан. Көнбөй калма, санап чыккылачы де, баш этек канча кетет экен, макулбу? Проект качан болот? Акча мен бул проектиңерчи, Замирбек Баевич, проектиңер жизнь болбойт, өмүр бою болбойт булчу. Лучше мына колдон келген ишти кылып, кичине бир мындай көркүнө чыгарып кое берели, тигип. Архитектуранын айткан проектиси баардыгы жомок да. Жомок булардык баардыгы. Мына кара, мына баары чыккан, мына көрдүңүзбү мына? Мына үйдүн сторунан кетиш керек беле? Мына көрдүңүзбү, мынакей 3 метр мына чыккан баардыгы мына. Үйдүн сторунан мынакей. Мына бүт баары мына чыккан, көрдүңүзбү? Бүт баарын карагыла. Эгип салайлык, чынар терекпи, дубпу, вообще красота болот, кудай кааласа. Бүгүн эгип баштайбыз. Ай. Бул көчө боюнча бир канча жолу арыздар түшкөн. Ушул 5 метр, 6 метр чыгып кеткен кошуналар деп. Ай. Все, расширение кылып тротуар коюшубуз керек, лоток коюшубуз керек, зеленый зона коюшубуз керек да. Чоң жол экен. Ишматовдагы биринчи мечит, экинчи мечит жанагы эмедеги. Волгоград. Волгоградскийдагы мына үчүнчү мечит, намазкана. Жазып туруңуз да, эртең саат 10до жыйынга айтасыз. Ооба, унутуп калбаңыз, макулбу? Мына дагы тоже мынакей Ак Буранын боюна курулуп калыптыр. Тартып аласызбы? Түшүндүрөбүз. Баткоз буларга токтом чыгарып Кара, мына. А. Баткоз токтом чыгарып берет да буларга постоянно чы, ошодон Мына негизинде жол курат. боюна да болбойт. Мына тротуарга куруп алыптыр. Караш керек мынаны. Түшүндүңүз да? Все. Снастесин аракка жылыш керек. Мына бакты алып койгула. Баардыгы чыккан да. Я. Азыр склад машинаны турган жайлар болуп аткан. Ай, мейли, пожалуйста, 2 метр, 3 метр жылсын. Шаардыктар үчүн жакшы болот. Булар жылбаса, булар да жылбайт. Мына могу забор наракка жылыш керек, жол кеңейиш керек. Элге дагы өтө кыйын болуп кетпеш керек. Элге дагы кыйынчылык болбосун, жол да кеңейсин. Бир точка соприкосновениясын тауып, ошого карап жылдырыш керек да. Анан бир жолу тетияка 10 метр жыласын дебеш керек да, мулардычы. Кете бир мында пределах разума. 2 метр, 3 метр, мындай бир обоюдный решение чыгарыш керек да. Обоюдный решение чыгарып и расширение кылыш керек. Анан келип эле тупо эле жок бузасын деген туура эмес болуп калат. Ну, деги айтам да, явно чыккан да, явно чыккан. Булар баардыгы чыгарам, тротуарда отурат. Токтоп калдыбы? Жок, акырын кыймылдап атат да булар. Кара. Булардын баарын тазалаш керекпиз мына. Могулар эмне болгон здание? Кафе экен, а? Чайкана. Мамлекеттик болгонбу мурда? УМСте маалымат бар, мурда арендага бир Так. 2 жыл алып туруп, кийин төлөбөй частный кылып кеткен экен. Толкун. Могун документтерин көтөргүлө, сотко бергиле. Айт. Мэрияныкы болгонбу? Жанагы прокуратурадан бир арыздар келген, ооба. Всё, сотко бергиле. Сотко бергиле. Бак экен да бул, карачы. Ушул жерди бак кылып койсом, алар чыгып дем алгыдай экен да элчи. Как раз бул сиздин отурсуңузчу. Эртең мына жерге иш башталгандачы, мына жерге машиналар тизилип, мына элге покой бербейт. Эртең мына ачылсын, могу элдер баары чуркап барат, жалып кылышыпчы. Муну мына заборун алдырып, неме кылып, сквер кылып коюш керек, бак кылып. Кара, сонун Ак Буранын бою экен, элдер келип дем алат. Мына кара, могулар бүт чыгып моюга дем алат. Сонун болот мынакей эме үчүн, мэрия үчүн. Кичине бир эки эмени освещение коюп, скамейкаларды коюп койсок, мына элдер чыгып полностью дем алат. Мына үй бүтүп атыптыр, үйдөн чыгып дем алышат. Канча аянты? Бир гектар окшойт, а? Окшойт, а. Ха. 1 гектардан. 1 гектардан да көп бул. Узунунан. Узунунан, эй. Тетиги линия бар экен, кара, высоковольтный линия бар экен. Мына могу жагында карагыла, мына көрдүңөрбү? Все полностью. Могу заборлордун оңдосун, а ким? Орунбек. Могу жерин оңдосун. Как раз мынакей эл насипке, могу үйлөргө жакшы болот. Паркчы мына кара. Эл чыгып дем алат, эс алат. Ак Буранын боюнда. Ушулар эле кылып коет. Я. О, буларга эле бирче кылып жасап коет. Баягында игровой зоналар менен. Эй? Кара, бекер эле ушунча эл кыйналып атат, бир адам монун эмесин, озурун көрүп атат, кызыкчылык үчүн. Бу жерде бери дегенде канча квартира? 100 квартира болобу? 120. Мунун артында ham домдор бар, 90 квартира. Аркада да домдор бар. Эй, почти ушул жерде эле мына үч-төрт үйдө бери дегенде бир 2000 киши жашайт да. 2000 киши жашайт. Мына 2000 кишиге зона отдыха. Бу жерде азыр бизде Ошто бир адамдын жеке кызыкчылыгы бийигирээк турат да 3000 кишинин кызыкчылыгына карагандачы. Мынаны срочно алып мэрияга өткөрүш керек, мынакей парк, эме кылып коюш керек, аллея кылып коюш керек, зона отдыха кылып коюш керек. Эй. Ооба. Так, мэр эмне үчүн мына каерде биздин муниципалитет жери болсо бардак да. Эч ким карабайт. Мына карачы, бардак, полностью бардак. Эмне үчүн ким төктү буяка шагылды? Буну мындай болгон, шеф. Былтыры мэриядан разрешение алдык деп, Кулматовдон алдык деп туруп, компаниялар келип туруп, строительный ушул жака төгө беришкен. Мына карачы, мына канча деген жер жатат. Штраф жазсак да болбой коюп, анан мен доклад бергенмин. Мэрияга мындай болуп атат десе, биз разрешение бердик, тегиздейбиз бул жакты деп. 2,5 гектар чыгат бул жерчи. Андан да көп болушу мүмкүн. Андан да көп болушу мүмкүн. Так. УМС бүгүн тактап, буну баардыгы аныкы бул мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес аны. Муниципалдый муну азыр. Бул мына жер биздин жер болсо керек. Эмблемде бар экен уже. Ия, ооба, бул муниципалитеттин жери. Ооба, берилбесе керек. Бул биздин жер. Бизге арендада турат да. Ооба, сразу мага тактаңыз, бүгүн тактап туруп, Дастан каякта жүрөт? Дастан келип калам деди. Бүгүн саат такта тапшырманы бериң, тете бурчтан баштап, Замирбек Башевич полностью муларды алып, эметип, эгер тигиники жеке менчик боло турган болсо, тосуп бергиле, пока сот процесси бүткүчөктү. Мына жерде тосуп туруп, мына жерде озеленение кылып салайлык, бак кылып. Ушунча жерди кантип алат? Илгери бир ишкана болгон экен да, ошо менен менчик. Я не может быть такого. Көтөрөбүз бүгүн. Ооба, да, срочно алыш керек бул жерди. Карай, мына 5000 киши каяка барат? 5000 киши каяка барат дем алат? Интересно вот такие. Так, оборона. Ажеке, могуларды срочно алдырыңыз бүгүн. Так, мына шагылда срочно тазалаткыла. Срочно алдыргыла шагылды. Каяка засыпка кылабыз эми муну? Так, могу эмне болгон эме? Все, алдыргыла, мунун кереги жок. Могуну алдыргыла. Так, могу шагылды үчүн апарып төгүп салгыла. Шагыл жанагы нарык подпорный стена куйгандан кийин, ошол жерге как раз шагыл иштетип, ошол жактан шагыл ташыйсыңар. Түшүндүңөрбү? Анан бул шагылды тазалагыла. Мынау зданияны алдыргыла, могу жерди порядок наводить эткиле. Могу бутикти, наркы эки КамАЗды алдыргыла, эме, ажеке. Түшүндүңүз да? Улан. Улан. Могу эмени, будканы, наракты эки КамАЗды, прицепти алдыргыла, могу жерди оңдойлук. Кара. Каерде биздин жер болсо бардак да. Особый контроль. Адиле, жаз. Лично өзүң келип мага далаш этип турасың. Бүгүн эртең в течение 3 дней порядок болсун. Вообще уят деп балдыра. Кара, шаардын бузуп турабыз мына. Каерде биздин жер болсо бардак мына. Батыраак бүтүп эметире, бүтүргөнгө аракет кылгыла. Макулбу? Ассаламу алейкум. Ата, кандайсыз? Так, мынау эмне болгон эмес? Кимдин зданиясы бул? Я. Артхаус. Астра плюс. Астра плюс. Так, мынакей эме. Могуну кара, формовка. Ушуларды эмне үчүн көрбөйсүңөр дейм да, эме, Сооронбек Алматович. Муну обязательно мен мэр келип айтыш керек формовка деп. Жок, эмне үчүн бүгүн кечээ эмне жасаган жоксуз? Шу обязательно мен айтпайынча иштебейсиңерби? Мына жакшынакай кылып, мына кара. Мына основноюн коюп, мыналарын бутап, сону кылып койсоңор болот го. Обязательно шу мэр айтыш керекпи? Мына формовка, мына кара деп. Мына кара, мына бирөөнүн калтырыңыз, мыналар бүт алсын, мыналар алсын, мыналар алынсын, мынау калсын. Кара, бүт бардак. Так, бул жерде тротуар жок экен, а? Так, мону, я. Жок, эме, зеленая зона деген. Ооба. Так, мону ким? Сону алдыр. Алдыр дагы нар жагынан тоссун. Тет жагынан тоссун да, ошол жактан иштей берсин. Мына ачсын, бу жерде озеленение кылабыз. Нечего, ушунча жер тосуп алып. Бүгүн срочно алдыр. Мага бүгүн кечинде видео отчет таштайсыз, түшүндүңүзбү? Эмне үчүн бул муниципалитеттин жери тосуп алат? Так, эме, ким? Толкун. Эме, Сабырбек, балдарга тапшырма бериңиз. Муну канчадан бери иштетип атат биздин жерди? 2 жыл. Я. 5 жыл болуп, 5 жыл арендасын төлөсүн. Төлөсүн 5 жылдык арендасын. Мына кара, мына баары биздин жер мынабы? Ну все, мынаке. Мону заборду полный до конца алып тет өзүнүн территориясынан тоссун. Так, тоссун. Могул жерди иштетти булар. Биздин территорияны иштетти, все, иштетти. Бу жерден канча квадратта чанап 5 жылга көйткүлө дагы төлөсүн арендасын. И могул жерде сразу бак тигишибиз керек. Сооронбек Алматович, түшүндүңүз да? Все. К исполнению. Канча сизге канча убакыт жетет? Бак кимге? Бүгүн баштайм бакты. Бүгүн баштаңыз. Сиз только бүгүн баштайсыз, кагазга баштайсыз. Жок дегенде бир үч күн дебейсизби? Карактар даяр да? Бул да ошонун жери эле, бирок бу жерге уруксат ала албай калды, ошончо калып кетти. Эме, Элстройдон курулуш компаниядан чыккан Азамат деген баланыкы. Наркы болсо? Жок, моунда ачтырыңыз, түшүндүңүзбү? Ооба, ачтырыңыз дагы тет экрандан арагын тоссун, кереги жок. Муну дагы эсептеп бергиле, УМС. Болду, эсептейбиз. Эсептеп, так, эме, Замбек Васильевич, мына жерде эсептегиле дагы, канча жылдан бери иштетет, арендасын төлөсүн. Түшүндүңүзбү? Могу наракка жылдыргыла. Эмне үчүн булар мэриянын жеринде турат, а мэрия акча, ар кимден акча сурап жүрөт, акча бер деп. Мына акчанын баары өзүбүздө турат. Төлөшсүн. Нечего их баловать. Булар өздөрүнүн чөнтөгү үчүн иштеп атат. Шаар үчүн эчтене иш кылган жок, жумуш жасашкан жок булар. Биздики. Ооба. Фасадын өлтүрүп койгондар. Ооба. Так, мынаны мына көрдүңүзбү, мына бардак везде. Все, маларын срочно алсын, түшүндүңүзбү? Малар бүт мынаны алып биздин жерди бошотуп берсин. Так, мына жерде, могул жерде бошотуп берсин, заборун жылдырсын, забор жылдырсын. Эгер препятствие кылып эмете турган болсо, угабы, укпай турган болсо, приостановите. Бул эметпей, токтотуп койгула курулушун, потом разберемся. Акча өзүбүздө турат. Так, могуну дагы отургузгула. ОМС. Могу дагы отургузгула. Түшүндүңүзбү? Алмат болду, тартып алдым. Ооба. Квадрат эсептегиле, канча жылдан бери куруп атат? Болду, бир жылдай болуп калды. Все, 3 жылдыгын чыгарып бергиле, курсун, эме төлөсүн мэрияга. Мен акча жок, акча издеп жүрөм. Канча тротуар, озеленение, лоток коюш керек. Элдин баары ыйлап атат. Каяктан акчаны алам мен? Мына акча өзүбүздө турат. Колубузда турган акчанын баркына жетпейбиз. Тиги көпүрөгө чейин эгип келебизби, жана частный эмеге чейин? Мажрымталды. Либо Мажрымтал, либо Чынар терек. Аралаштырып. Аралаштырып эгип келебиз. Анан могул жагына жолдун биягына да эгиш керек да. Көрдүңүзбү? Мына орус тарап, мунун кереги жок. Очень эме мындай мусорный бак булчу, мусор болот, э? Мону алып койгула. Так, мындай кылып ээп кесишибиз керек да, балдар. Эгип до конца алып барышыбыз керек. Мону да чыккан экен, заборлор. Шеф, туура айтсаңыз, мына мусорларды бүт алып салыш керек экен. Ооба. Түзүндө дагы иш берет экен. Мусор да, только мусор. Негизи ушул эскиси. Э. Сиз туура эле. Мына көрдүңбү? Эме, Азамат Каныбекович, түшүндүңүзбү? Мынаны до конца эти домго чейин алып барыш керек. Ооба. Таптаза кылыпчы, ушундай бак тигип келе бериш керекпиз да. Озеленение кылыпчы. Көрдүңүз, кайсы жерде мэриянын жери болсо бардакта эч кереги жок. Эч кимгечи. Мына автомойка тоже арендада турат булар, а? Ну, пока бул туруп турсун, кийин эмес облигин оңдосун. Облигин беребиз. Ооба. Могу карачы бардакты. Эч кимге кереги жок да, никому. Ушул жерде кандай кылсак болот? Сонбек Калманович, мындай бак тиге алабызбы? Оңдой алабызбы? Оңдойбуз, шеф. Оңдойбуз. Азыр бул жер жанакыны бүтүрүп келип алып кетебиз до конца буштан. Бүгүн бүтүрөсүзбү? Жок, бул жерге бардак экен, убакыт керек үчүн. Качан бүтүрөсүз? 3 күн убакыт. 3 күн эмес, 1 апта убакыт сизге. 3 күндө эч нерсе чечпейсизчи. Мына заборду алыш керек, мына көрдүңбү? Мына заборду, мына дагы бизде аренда отурабы? Канча төлөйт? Токтоп берем, шеф. Бир туура эмес сумманы айтып албайм. Так. ОМС. Толкун канча төлөйт? Бүгүн токтоп карайбыз. Автомойкалар муниципалитеттин жеринде отурган автомойкалар они очень много денег зарабатывают. Очень много. Бир күндө 50-60 миң, 100 миңге чейин соода кылышат. Бир күндө. Ишенбесеңер, эметип хронометраж кылгыла, 100 машина бери дегенде жууйт. 500 сомдон 50 миң болот. Азамат Каныбекович, бүгүн бүтүргүлө баарын, э? Балдарга тапшырманы бериңиз, бүтүрсүн. Көрдүңбү? Аренда төлөйт берем. Так, могу көрдүңбү, мына бүт мына слякат, карачы мына. Мына биздин жерби? Точно биздин жер. Кана барда, кара. Мына. Мына. Могу гаражды алдыргыла, могу жерди карагыла. Кара могу мусорду, кара. Могуну кара. Мына көрдүңүзбү мына? Мынакей, ясно, что мэриянын жери. Эч ким кереги жок. Аренда берип койгон экен, арендасын үзүп алайлыбыз. Все, алып туруп, мына формовка кылып, жакшы бактарды калтыргыла, начарын алып туруп, до конца кете беребиз буягынан, эки бет кылып. Кара, муну просто уят да сен. Кирдикке кирсек, меники деп бербей койду ошого. Неге бербейт? Арендага алып алыптыр. Эч кандай арендасы жок, алгыла. Дастан. Балдарга тапшырма бериңиз. Мына кара, алып тазаласын мына баардыгын. Алдындагы Сомбек Калмашевичке айтсаңыз, балдар келет, ошолдан формовка бүт алсын. Мына эски теректердин кереги жоктур, жок, мусорлар. Мына контейнерди алдыргыла. Могучу забор чыгып кеткенби? Кара, мына лотоктун кебетесин кара, тротуар жок. Зеленый зона жок. Мында айтабы эмесин забор. Айтабыз, баары эле жылдырып атпайбы? Мына тетиякта пограничниктер да жылдырып атат. Мону айтам. Биздин жерде турабы, забор тосулганбы? Все, алдыр. Алды, ач назар кассын. Бул өзү үчүн, чөнтөк үчүн байып атат. Мэрия үчүн эч кандай эмеси жок булардынчы. Кенен экен, карачы, эте качайын. Ошо өзүнүн территориясын тоссын. Все, болду. Мына кара, мына мусорду кара. Эч нерсе төлөбөйт да мыналарчы мэрияга. Жок, аз төлөйт деген да, аз төлөйт да. Копейки платит. Атына төлөйт, болду. Так, тигичи. Бул өзүнүн аркы кызыл тикенинде турат. Бул мына могуну полностью алгыла, ачкыла, түшүндүңбү? Бул эч ничего не скажешь ему. Ну что скажешь ему, айтсаң? Не дейсиң, только рахмат дейсиң. Только рахмат дейсиң, башка сөз жок. Карачы, кандай татынакай кылып коюптур. Ушуну до конца ушинтип алып кетсек, кандай сонун болот эле да. Сомбек Калматович. Деп себегиле. Мынаны карасаңыз, мына красотаны. Ушуну до конца ушинтип алып кеткенде кандай сонун кооз болот болчу. Вот карасаң, ничего не скажешь, только белый зависть. Только рахмат дейсиң. Мына полный алдырылат, түшүндүңөрбү? Алдырып тетекчени тазалагыла. Керек болсо ушул адамга бериш керек мына жерде, озеленение кылып бер депчи. Рахмат деш керек. Ушуга бир грамота даярдагылачы, Адилет. Грамота даярдагылачы, бир мэриянын атынан рахмат деп айтып коелук. Тетияктан бери. Мына явно чыгып тур, мына. Ооба. Алдырып салабыз. Кара. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Лесен алдыргыла, мына кашасын алдыргыла. Мына бакка тийбегиле, мына тийбегиле. Мына решетка алынсын. Зеленый зона кете берсин до конца. Макулбу? Макул. Так, мына виноградник моларды алып коюшсун. Эмесин карагыла. Кара, мына знак таштап коюптур жулупчу. Оборона. Улан. Оборона. Оборона. Мына көтөрүңүз мынаны. Мына. Кара, мына знакты көрдүңүзбү? Мына жулуп алып таштап коюптур. Эмне болгон знак экен бул? Мынакей ограничение видео, мынакей жок мына. Ушуну айтып койбойсузбу мына? Мына срочно эметиш керек экен могунчу, кара. Тротуар менен зеленый зона бүтүп калат, аябай сонун болот. 4, бир где-то 6 метрден ак кирет экен да. Кирет. Кара мына. Все, полный тазалагыла. Түшүндүңөрбү? Полный, полностью. Как раз мына зеленый зона болуп калсын. Мына токойду кара. Сондай карачы, уят деп, мына кандай бул уятыңар жок балдарсыңар, эй. Нурсултан, кандай уятыңар жок балдарсыңар? Ай, эч түшүп, эч эле ишенбей калдым силерге. Уят эмеспи, карачы мына. Бүгүн алдыргыла. Сонбек Калматович, бүгүн алдыра аласызбы? Карагыла. Карап, жок, ворота эмес, кичине жер коюп бергиле. Кичине жер коюп бергиле, и так буягы жетиштүү эле болот экен бизгечи. Оцинковкада менен алдырыш керек экен. Ооба. Мындай кичине жер коюп бергиле, бул эле мээнет кылды да, иштеп атат. Налог төлөп атат. Ай. Макулбу? Так, моунда карагыла. Мо арыстандарды нар жака койсун. Бу арыстан эмес эле. Я. Адам окшоп калып тур го. Я. Же арыстанбы? Мышыкка окшоп калыптыр го. Так, могуну аркараак, макулбу? Аркараак жылдырсын. Тетиги линияны ары жака кетиш керекпи? Кечээ айланып келдим, алдырып коюптурсуз, молодец. 95% Ооба. Мону алдыргыла, мону алдыргыла. Барып келдим кечинде, айландым. Молодец. Азыр дагы бир эки козырёк калды, 6 саат контроль кылабыз. Ооба. Мына мояктан баштап мына чыгыптыр, көрдүңүзбү, Амирбек Башевич? Ооба. Көрдүңүзбү, канча чыккан? Кадамдаңыз. Азамат Каныбекович, все болду. Монда үйдүн створунан баштап тазалагыла. Мону алсын, мына карачы. Мону алсын дейм. Эме, Равшан мырза, алсын. Мына көрдүңүзбү? Тетиги мына эски линия застройки. Мына. Буяктан баштап. Мына. Ооба. Полный карагыла, макулбу? Могу жылат, а? Могу же эмне болгон эме? Бул частный. А? Частный жер. Ооба, жеке менчик, э? Жеке менчик. Тетиги дагы автовокзал, эски автовокзал, э? Жок, биякта консульство бар, мына Абдыкадырованыкынан чыккан. Юристтер иштеп атат. Азыр сотко даярдап, материалды даярдап коюшкан. Могу эмечи? Мунун артында Бабулова көчө бар, Узгенский менен кошо кетет. Лестницачы? Лестница азыр эч ким пайдаланбайт бул лестницаны. Адам баспайт биякта. Оңдоп койгон жакшы. Оңдоп койгон жакшы. Жеңишбек Шарманович. Центрде. Кечээ дагы сизге Узгенский көчө боюнча кайрылдым эле го. Ушул маселеде бул Узгенский көчө аябай чоң, анан ортосунда Узгенский канал болгон илгеркичи. Ал водхоздун балансында. Азыркы учурда ал полный самозахват болуп, койкана, тоокана полный ошондой болуп кеткен. Азыр мына жерден кире койсок аябай чоң аяк. Азыр убактыбыз кандай болду? Гектар жерлер турат. 7:25. 7:25. Азыр биз каяка чейин барабыз буяка? Зайнапка чейин барабыз. Эртең келели, эртең келели. Соңго калмаш, бул жерде ачкыла дейм. Ачкыла. Монучу баарын алыштын кереги жок. Мындай алып, мына сон алып формовка кылып койгула. Чекелерин алып, мону калтыргыла, формовка кылып койгула. Так, мону алгыла, мону калтырып формовка кылып мындай сонун кылып кетип 3 метрден калтыргыла, макулбу? Мына карачы, вообще мусор, токой, кара. Биздин жерби, мэриянын жерби? Мына көрдүңбү? Сен эме, Толкун, сен өзүң ушуларды айланып карабайсыңбы? Сен өзүң айланып кара да, сенин обязанностуңа кирет да. Сен балдарыңды ал дагы айланып көргүлө да, карагыла да, каерге муниципалитеттин жери бар, сен ошол жердин ээсисиң. Мен кайсы бирине жетишем? Кара, мына вообще токой. Кара, уят да, мына шаардын центри токой. Полный алгыла бүгүн, түшүндүңүзбү? Мага ушу боюнча баш этек бүтүрүп, мага эметесиз, видео отчет таштайсыз, түшүндүңүзбү? Мону дагычы баарын алыштын кереги жок. Формовка. Через алып туруп 2 метрден коюп туруп формовка кылып, сатынакай кылып, кооздоп, слежка кылып коюңуз, түшүндүңүзбү? Так, Азамат Каныбекович. Чыккан булар бардыгы? Я. Чыкканбы? Ооба. Баягычы? Биягы. Карагыла бар. Могу чыккан, биягы мына дальше чыккан. Көрдүңүзбү? Караган бардакты. Мага кара. Мага кара, бүт сасып кетиптир. Зачем такая мойка нужна? Все, бүгүн кара, могу бүт алып өчүрүп тазалап койсун, кереги жок. Мына көрдүңүзбү, тияктан баштап почти 5 метр чыккан да. Олар баары чыккан мына. Кара, мынау да бар да, карачы. Срочно мына порядок приводить этсин. Так, кимге, немеге? ОМС. Срочно порядок приводить этсин. Кара, оңдосун, убилигин оңдосун. Канча төлөйт экен? Мен мага автомойкалар боюнча маалымат бергилечи. Кара, могулар да чыккан. Я. Полный чыккан мына. Снос болуп бүткөндөн кийинчи заборлорун бирдей кылыш керек да. Баарын сонун кылып, бирөө кирпич, бирөө пескоблок кылбайчы. Бир колор беребиз. Ооба. Бир эметип туруп, Пескоблок менен уруп туруп, сонун кылып, жанагындай жидкий тротуар кылып коюш керек, бежевый кылып, шикарный көрүнөт. Үстүн дагы бирдей кылып коюш керек. Кечээ тетиги могу Новый паркты алган Самат арендатор келип кетти. Жарайчы. Келип кетти уже. 3 миллион сом төлөйт экен, 5 миллион сом төлөй, өзү добровольно келди. Ошол жарайт. Мен 5 миллион сом төлөймүн. Рахмат мэрияга, ушунчалык иштеттим, 3 аз экен, 5 төлөйм деп кетти. Жарайт. Мынакей, эмеке. Силер даже барып ошону бир 100 миңге көтөрө албайсыңар. Өзү келип добровольно айтты, мен 2 миллион кошуп 5 миллион төлөйм деди. Сонун болупту, шеф. Чыккан, э? Я. Могу чыккан. Могу биз вообще тротуарда отурат. Бул эмне болгон чайкана? Жанагы Эски Сузак деген чайкана ушул. Аксакалдар. Ооба. Эми муну, ооба, бул реставрация кылып бериле деп. Жок, бул тротуарда отурат экен да, кандай кылабыз? Жетишпесе, мына Сузак чайканасы боюнча дагы элдердин кайрылуусу бар да, азыр караоке араккана болуп кеткен. Караоке араккана болуп кеткен могул жерчи. Мына көчөгө бир 3 метр примерно чыгып кеткен. Арендаторлор. Бул биздикиби? Жок, бизге өтөт, өткөзүп беребиз деп. Кара мынаны. Аксакалдар айтып. Кара мынаны. Красный линияда отурат. А? Да? Ай. Мына территориясы. Я. Территориясы чайкананын. Ай. Ай. Заброшенный болуп кеткен да, шеф. А? Заброшенный болуп кеткен. Жайында кымызкана болот буякта. Бул ким, ээси ким? Арендатордун билебиз. Аксакалдар деген. Аксакалдар баягы коому бар го. Ай. Область. Ай. Ошо областтыкы да. Өткөндө келип бизге өткөрүп беребиз деген. Ушуну УМС. УМС. Ушул чайкана боюнча иштеңизчи. Өткөндө аксакалдар келип өткөрүп беребиз деген. Анан эгер тарыхый болуп туруп кечээ эле курулганда, бул эмне, 19-жылы курулду эле. 1985-жылы курулса керек, ал тарыхый кирбейт алчы. Карадан красный линияда турушат. Түшүндүңөрбү? Азыр бул жерде основной жумуш Орунбек Газка сиздики. Замирбек баш сиздин жумуштар, а? Жанагы боюнча архитектор менен чогуу бирдикте, УМС менен и сиздики бактар боюнча. Наркы баштагандан баштап берки эмеге чейин, жанагы объектке чейин көчөттөрдү тигебиз, так, бир жагынан баштап жана токойлордун баарын алып, формовка кылып эмеге чейин бак тикмей болдук, э? Урматтуу жетекчилер, азыркы жасалган жумуштарды баардыгын өзүңөр жазып алып, мен буякта мону ал, мону жылдыр, мону кырк, мону формовка кыл деген бул менин жумушум эмес да. Сиздин жумушуңуз, Нурсултан, сенин жумушуң. Мен эмне үчүн аны айтышым керек? Сиз өзүңөр чыгып жасай бергиле да. Обязательно мен чыгып көчө кыдырып, мону кырк, мону формовка кыл, мону жылдыр деп айтыштын мага кереги жок. Анда зачем сиздин керегиңиз бар? Зачем анда тиги зеленхоздун кереги бар? Планды ишти коюп алып, акырын ишти кыла бергиле да. Обязательно мен аркаңардан чыгып чуркашым керекпи? Түшүндүңөрбү? Бар өзүңөр билип жасай бергиле. То есть азыркы көргөн тапшырмалардын баардыгын баары бир служба өзүңөргө жазып алып, совместно чогуу бирдикте иштегиле. Макулбу? Көчөттөр качан келет? Бүгүн уже чыксак, эртең жума күнү кудайга келет. Так, эмени тиги Наримандагы жанагыларды бүгүн алып киресиз. Кагазга алып киресиз. Так, түшүндүм. В деле качан? Кудай кааласа, уже эртең көчөт тегип бүтсө эле өтөбүз. Жок, сиз аны өтпөң, аны заказ кылып коюш керек да, жасай бериш керек да, анычы. Өздөрү жасайт, зеленхоз өздөрүчү. Өздөрү жасайт. Так, зеленхоз зданиясы боюнча эмне болду? Качан бүтөт? Качан ачылыш? Кечээ казыр кагып берди, бүгүн баштайбыз уже. Бүгүн баштайбыз. Наркы зеленхоздун офиси боюнча качан ачылыш кылабыз? Открытие качан? Же баштай элексизби эле? Жок, баягы фундаменттерин полный кырдык го, баягы эски. Общежитияны качан открытие кылабыз? Общежитияны 22 мартта баштайбыз. Муну айтып атпайбы, иш уруксат бербей атат деп. Уруксат параллельно берип атабыз го. Так, мына коюлган тапшырмаларды катуураак иштегиле. Хорошо? Саат 8:30, 9да жумушка. Ажеке, бата бериңиз. Шаарыбызга оомат берсин. Амин. Ишибизге ийгилик болсун, аман. Амин. Бакыт жакшы. Давайте по местам.